16 январдын таңында Кыргызстанда бир нече журналисттин үйүндө тинтүү болуп, укук коргоо органдарынын кызматкерлери алардын айрымдарын суракка алып кеткени кабарланды. Кыргызстандан чыгарылган иликтөөчү журналист Болот Темиров айт десе жана Темиров Лайф долбоорунун директорун азыркы жана мурдагы кызматкерлери кармалганын жазды. Азаттык Болот Темиров менен байланышып, соңку кармоолор боюнча маалымат алалы деп турабыз. Болот мырза, саламатсызбы? Таңкы 6-дан бери сиз жетектеген редакциянын кызматкерлеринин үйүндө тинтүү болуп, айрымдары кармалганын жаздыңыз. Бишкек убактысы боюнча 9:20 кандай маалыматтар бар? Азырча жалпы 8 адам МВДга жеткирилди. Ал Махабат Тажой кызы, бул менин жубайым. Анан директору болот. Темиров Лайф менен айтайт десени Бишкектеги башкарат. Андан сырткары Азамат Ишимбеков деген журналист акын айтайт десенде чыккан биздин кызматкер дагы Токмокто үйүнө барып тинтүү өткөрүп, азыр МВДга жеткиришти. Дагы Сапар Акунбеков деген айтайт десени журналисти, Максат анан Жумабек мурунку кызматкерлер дагы жеткирилди. Суракабы же кандай немеси менен билбейм. Андан сырткары бизден кетип башка редакцияларда иштеген балдарда дагы тинтүү өткөрүп МВДге алып барышат. Бул Актилек Капаров, ал Алга Медиа деп өзүнчө ачкан. Мурда биз менен иштеген Тыныстан Асыпбеков, ал поликлиникада иштейт азыр, иликтөөчү болуп. Анан Султаналиев Сайпидин, ал Арча Медиада иштейт. Ошондо жалпы 8 азыркы, анан кийин мурунку биздин кызматкерлерди суракка алып МВДге тинтүү өткөрүп, МВДге жеткиришти да. Андан сырткары азыркы учурда Сыдыковдо турган биздин офисибизди Махабат Тажой кызын алып барып, ошол жерде дагы тинтүү өткөзүп атышат. Ошондой маалымат бар азыркы. Болот мырза, айтсаңыз, азыр бизге белгилүү болгону ишти Ички иштер министрлиги тергеп атканын билебиз. Азырынча расмий маалымат бере элек. Сизде тинтүүлөр, кармоолор кайсыл иштин же болбосо кайсыл беренин негизинде болуп атканы боюнча маалымат барбы? 278 беренин боюнча бул массалык башаламанга чакыруу дегенби, ошондой берене бар экен. Муну эптеп жабыштырып атышат. Бирок канча жыл иштейбиз, бир дагы бийликке каршы чыккыла деп, каршы массалык башаламанга баргыла деп чакырыктар болгон жок бизден. Болот мырза, кечөө бир күн мурун 15 январда президент Садыр Жапаров Кабар агенттигине дагы маек берип, өлкөдө башаламандык уюштурууну көздөгөн кандайдыр бир топтор бар экенин айтты. Сиздер же болбосо Темиров Лайф командасынын айрым кызматкерлери кайсыл бир саясий топтор менен байланышып, же алар менен сүйлөшкөн жок беле? Мындан тышкары сиздер жарыялаган иликтөөлөрдө журналисттик этикалар сакталчу беле деген дагы суроо жаралып атат. Стандарттар, журналистикалык стандарттар жөнүндө. Негизи бизде этикалык кодекс бар, ички. Ал боюнча биз саясатчылар менен жолугушуп же бир нерсе сүйлөшүп дегенге тыюу салынган. Ким жолукса сразу эле иштен айдалат. Бул биздин кодексибиз ички. Негизи биз журналистпиз, биз журналисттик ишибизди алып барабыз. Элге жеткизип, андан сырткары биздин максатыбыз бул 4-чү бийлик, азыркы бийликти көзөмөлдөп, чектен ашса, мыйзамды бузса, аны көрсөткөнү. Болот мырза, айтсаңыз, соңку тинтүүлөрдү, суракка чакыртууну жана кармоолорду эмне менен байланыштырып, кандай жормолдоп жатасыз? Негизи биздин иликтөөлөр мындай чек койбойбуз. Улан Ниязбеков болобу, министр болобу, же болбосо президент болобу, биз
мындай ишине ылайык туура эмес иштерди кылып атса, биз анын баардыгын көрсөтүп чыгып, иликтеп чыгып жүрөбүз. Коркутканы ушу дала болгон, билесиңер, сот дагы болгон, наркотик дагы чөнтөгүбүзгө таштаганга аракет кылышкан, депортация кылды мени. Ага карабастан биз ишибизди улантып келатабыз. Негизи менин оюм боюнча бул биздин иликтөөлөргө жооп да, алардан жооп таба албай ушинтип эптеп өзүбүздү баскан аракет кылып атышат да. Болот мырза, маектин жүрүшүндө Темиров Life редакциясында мурда иштеп кеткен, азыр иштеп аткан бир катар адамдардын кармалып үйлөрү тинтилгенин кабарладыңыз. Эми окуя кандай өңүттө өнүгүшү мүмкүн? Негизи эле ушул окуя боюнча сиздин пикириңиз кандай? Мурунку эле подставаларды эптеп ишти токуганды ошону эле аны биз өткөнбүз, башыбыздан өткөн бул нерсе. Жасалма документтерди тыга коюп, жасалма мояндай наркотикти чөнтөккө таштай коюп, ошо башка эч нерсени күтпөйм булардан. Анан кийин бир дагы мындай бийликке баш ийбе же болбосо мындай массалык башаламанга түрткү болгон же болбосо мындай чакырыктар бизден болгон эмес. Тергөөнүн адилеттүү жүрүшүнө ишенбейсизби? Ишенбейм, себеби бул мурун эле көрсөтүлгөн сот жана МВД, укук коргоо системасы баардыгы булардын колунда. Эмне айтса ошону аткарат. Азыр биз мурунку иш боюнча баягы соттун чечимин биз комитет ООНго берип атабыз. Андан сырткары спецдокладчиктерге бердик. Аны адилетсиз, мыйзамсыз сот чечимдерди биз аягына чейин акыйкат үчүн күрөшөбүз. Рахмат, Болот мырза, байланышка чыгып биздин суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Азаттыктын угарман жана көрөрмандары биз менен байланышта иликтөөчү журналист Темиров Life редакциясынын негиздеген иликтөөчү журналист Болот Темиров болду. Аны менен мен Айбек Бийбосунов маектештим. Аман туруңуздар.